Алыптыр, кумурсактар ала жайдак кордоп алыптыр. Ошондо Манас мындай айтат: «Кытайдын каны бул элүү, кыргыздын каны мен элем. Кезегин бербесем, кекеткендей болормун, жылымын бербесем, жобогондой болормун. Кезегиң алды, Кытай», — деп кажатка турдуган Манас. Качырып сайды Коңурбай, сыртынан туулган кабылан, зүңзүң Коңурбайдын сырнайса кыйрап чыгып кетти эле, учкагына теңебей. «Кезегиң алган болот», — деп керилип турду Коңурбай. Чокой Кытай турду эле, чоюл сайды эр Манас, чогусунду сырнайса чочпай койду Коңурбай. Карт күрөң менен чуу коюп, кан ажыбай келгени, канкорунун колуна кайра найза берген. Качырып сайды Коңурбай, кайкайбай койдуган Манас, капталдан сайды кабылан, кайкайбай койду Коңурбай. Алмак салмак сайырды, айкырым найза сундурду Коңурбай. Манас ошондо 60 найза сындырды. Кудай бетин көрсөтпөй, найзалашып тийишип, өтө төмөн сүрүшүп, найза сайып калганда, найза сынып быркырап, казангаптай куулалар учуп жүрөт тыркырап. Кубалашып сайышып, кудай уруп салыптыр, кутургурдун кара тиетине келип калыптыр. Бир сайгандан үч сайып, чынамак болду Коңурбай. Найза сунуп бакырып, уран чакырып, өзү көк жал Манаска Коңурбай эми жеткен жерде сырнайса жети муштап өткөндө, калкамандын карата чаткай чалкасынан кетүүдө тигил болуп турганы эми улап өтөрдү, жерге мандык жетерди, колундагы тулпу кармап Манас калганы, капырынды сырнайзага ортого салган. Найзасы сынып жоголуп, шай болдугун эмеспи, арыстан Манас оңолап, бүүчүлүгүн бекитип, ак колпокту кийгенип, кордоп жүргөн сарала жаадай болгон тулпарга жайда кыргып мингени, ополтодой күркүрөп коян Манас жеткени, калың той каккандан быйтай качып өткүчө, камырдай болгон калчаны каарданган зор Манас муздай эми үлгүнү ал каранын үстүнөн тоңураган эмедей, алукин Коңурбай гүлдүрөп кулап кеткени, жеткилең Манас кой кашка жебеден мурун жеткени, Коңурбайдын алгага ойдулутуп каранды олжо кылып кеткени, Манас алып кетерди тизе жерге.